Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 11 май 2024 жыл туугандар. Мен сиздерге шаардын центри болуп эсептелген келечекте жайгашкан көп кабаттуу новостройка домдун 8-кабатынан сатыла турган бир бөлмөлүү ПСО квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Баасы дагы өтө жакшы баага коюлду туугандар. Анан бир бөлмөлүү квартираларды билесиздер, өтө кадабой тез эле сатылып кетет. Андыктан аракетти кылыңыздар. Окей, сатылуучу квартирабыз мына ушул новостройка домдо жайгашкан, биринчи подъезде, 8-кабатта. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар туугандар, келечекте жайгашкан мына ушул Рамазан торговый центрди билесиздер, мына жерде жаш жыл болуп көрүнүп турат. Анын жанында туугандар ак кеме. Ошол ак кеменин бет маңдайында Лион магазин. Ошол Лион магазиндин жанындагы көчөгө кирип, күн чыгышты көздөй бул жака 200 метр түз жүрүп келсеңиздер ушул домдун алдына келип каласыздар туугандар. Анан эң эле жакшы жери мына ушул жаңы домдо жайгашкан. Азыркы учурда адамдар кадимкидей жашайт бүт бардык квартираларда. Анан дагы бир плюс жери, мына жерде чоң канал бар экен. Каналдан тынбай суу өтүп турат. Албетте эле чиркей паша аз болот, өзүңүздөр билесиздер. Анан ээси дагы айтып түшүндүрүп берди азыр. Кудай буюрса, мына жерде парковочный местолары кеңейтилет экен. Мына жерде тирникени көрүп атасыздарбы? Тирникелер ошол алынып, суунун боюна чейин парковочный место болот экен туугандар. Эми албетте эле кийин өзүңүздөр дагы келип, көрүп, таанышып, толук маалымат алып кетесиздер. Сатылуучу квартирабыз туугандар, биринчи подъездде, 8-кабатта. Кабатка чыгасыздар, мына жакта лестницалары бар, кадимкидей бүт көрүлгөн, чыгып келе бересиздер. Кааласаңыздар, мына жакта 2 лифт кызматта туугандар, бирөөсү чоң, бирөөсү кичинекейраак, экөө тең иштейт, көрүп атасыздар, жанып турат, 2 лифт менен чыгып келе бересиздер. Анан туугандар, бул жерде кадимкидей адамдар жашайт, бүт бардыгында адамдар жашайт, кийин дагы келип өзүңүздөр толук маалымат алып кетесиздер. Анан новостройка, мына ушундай подъездери, коридорлору кеңири, кенен, таза, сонун болот. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Кийин өзүңүздөр дагы келип көрүп толук маалымат алып кетесиздер. Себеп дегенде ээси 9-кабатта жашайт экен өзү. Кийин келгениңиздерде алып чыгып, суунун напорун, бүт бардыгын көргөзүп, өзү дагы толук маалымат берет экен туугандар. 8-кабатта жайгашкан. Мына ушул брон эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бир бөлмөлүү квартира туугандар. Азыркы учурда бир бөлмөлүү квартиралар өтө ходовой болот туугандар. Андыктан аракет эртерээк кылыңыздар. ПСО каалагандай ремонт кылып бүтүрүп аласыздар. Сиздерге деле плюс болот. Жалпы аянты туугандар 42 квадрат метр, өтө кеңири. Анан өзүңүздөр дагы билесиздер, ПСО квартира мындай киргениңиздерде мындай таардай көрүнө берет. Кийин ремонт кылып, шкафта бир башка нерселерди коюп, жакшына ремонт кылганыңыздарда кадимкидей кеңири, кенен болуп калат. Эми ал жагын өзүңүздөр билесиздер туугандар. Брон эшик орнотулган. Квартиранын ичи кумшубак, электромонтаждары бүт көрүлгөн. Анан айнек терезелери да коюлган. Эң негизгиси байкап атасыздарбы, сатылуучу квартирабыз күнгөй тарапта жайгашкан. Ушуну да эске алып коюңуздар. Анан киргениңиздерде мына ушундай прихожкасы кеңири, автоматы бар. Мына жагы болсо душ. Окей, көрүп атасыздар, ичи кеңири. Бул жака түз кире турган болсоңуздар, зал, конок бөлмөсү. Бөлмөлөрү кеңири, потолоктору дагы бийик. Анан электромонтаждар бүткөн, отоплениянын мына ушундай түтүкчөлөрү дагы чыгарылган. Батарейка менен эле орнотуп алсаңыздар эле болду. Айнек терезе бар. Где-то бир саат 3-4кө чейин күн тийип турат туугандар, күн чыккандан баштап. Мына ушундай күнгөй тарапта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Анан жол тараптан дагы түшүндүрдүм. Мына жерде парковочный местосы туугандар арыкка чейин кеңири болот экен. Мына жакта бүт бардыгы алынат экен. Ушуну дагы жакшылап айтып кой деди эси. Мына ушундай парковочный местолары кеңири болот. Анан мына жакта дагы бир блогу бүтүп атат туугандар. Мына ушундай. Бул биринчи бөлмөсү. Документтери дагы так туугандар. Анан азыр эле айтып коеюн туугандар. Коридорун көрүп атасыздарбы? Азыркы учурда мына ушундай шпаклевка тартылган. Кийин мына ушундай краскасы жукпай турган краска берилет экен. Анан сырт тараптагы бир аз көчкөн кафелдерин оңдоп түзөлгөндө мамлекет келип текшерет экен дагы тех паспорттарын берет экен туугандар. Азыркы учурда толук бүткөрүлө элек, бирок ээси айтып атат, документтери бүт бардыгы, жери, деги эле бүт бардык документтери так экен туугандар. Так, бул жактан киресиздер. Бул жагын айттым. Көргөзүп берип коеюн. Окей. Душ. Бул жагы
Ажатканасы мына ушундай түтүкчөлөрү дагы киргизилген турбалары. Так, бул жагы болсо кухнясы. Мына ушундай түтүкчөлөрү чыгарылган. Кухня плюс лоджия болуп калат мына жагы. Башня дом, гипермаркет Фрунзе бүт баардыгы көрүнүп турат. Документтери дагы так, кийин келгениңиздерде ээси дагы көргөзүп толук маалымат берет. Анан баасы туугандар $32,000 бааланды. Ала турган реальный клиент болсо жакшы кеми болот деп атат ээси дагы. Ээсинин номери экранда жазылган. Барыңыздарга ийгилик. Ушундай сонун жерде, центрде жайгашкан бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар туугандар.